Урматтуу ишкерлер, саламатсыздарбы? Оштогу Юго Востоктон дал ушул менин артымдагы көп кабаттуу үйдүн цоколдук кабатынан 500 чарчы метр бизнеске имарат сатылат. 500 чарчы метр, элестетиңиздер. Фитнес клуб ачканга өтө сонунда. Бизнестин, сооданын башка багыты болсо дагы, жакшылап ойлонуңуздар. Биз телефон номурду жаздык. Бийиктик курулуш компаниябызга келе бересиздер. Мына, Бийиктик курулуш компаниясы Юго Востокто жайгашкан, дал ушул үйлөрдү курган. Бул жерде мына тепкич бар, тепкич менен түз эле ылдыйга түшкөндө цоколдук кабат. Бул бир жагы эшиги, ал эми ушул эле үйдүн те нары жак чекесинде дагы тепкич бар, ошол жактан дагы кирсе болот. Юго Восток кичи району, Насирдин Исанов көчөсү 26. Маңдайда болсо юстиция башкармалыгы, нары жагы Карл Маркс мектеби, ал эми ылдыйдан болсо Таатандан өтүп келе жатканда жолдун оң жагындагы үйлөр. Бийиктик курулуш компаниябыздын сатуу кеңсеси ушул жерде, Исанов көчөсү 26. Офистин алдына келесиздер дагы, тепкичтен түз эле ылдыйга түшөсүздөр. Жүрүңүздөр, азыр мен сиздерге көрсөтүп берем. Цоколдук кабат, ремонту менен. Келип эле, туугандар, полуна линолеум төшөп же болбосо кафель басып, ламинат салып иштете берсеңиздер болот. Мына, эшик ачык турат. Мына ушул имарат өтө сонун да. Элестетиңиздер, мына бул жерди фитнес клуб кылып иштетип койсоңуздарчы. Өзү Оштогу Юго Востокто мындай чоң аянттагы фитнес зал жок да. Бул жерге ачып кое турган болсоңуздар, өтө сонун болот, туугандар. Азыр сразу ойлонуңуздар. Баасы бир квадраты 750 доллардан, 6 айга чейин баштапкы төлөмүн төлөсөңүздөр, бөлүп төлөө шарты дагы бар да. Өтө сонун. Бир домдун бир блогунун асты бүт эле ушул цоколдук кабат, туугандар. Бул мына полноценный цоколдук кабат, көрдүңүздөр. Терезелери дагы чоң чоң терезе. Үйдүн артына дагы короого өтүп, ал жагынан да көрсөтөбүз. Азыр мына күн батыш жакка өттү, көрүп турасыздар, ушул жактан жарык аябай тиет да. Как раз түштөн кийин өзү фитнес клубтар аябай түн бир убакка чейин иштейт, а мына бул жерде мына түштөн кийин күн аябай жакшы тиет да. Дубалдарын дагы көрүп турасыздар, мына агартып, шпатлевка тартып койгон. Буга эми кааласаңыздар, дагы бир финиш берип туруп эле сразу краска берсеңиздер болду. Потологуна чейин шпатлевка тартылган, даяр. Анан полу мына стяжка боюнча турат, көрүп турасыздар. Полуна линолеум төшөп аласыздар же кафель басасыздар, же болбосо ламинат төшөйсүздөр, болду да. Пол потолок бийиктиги 4 метр, таза, 3,90 экен өзү. Бир квадраты 750 доллардан, кичине түшүп берет. Мына эшиктен киргенде бул жак төрдү көрсөтөлү. Бул жака айланыңыздар сиздер, бул жака айланыңыздар, мен биякты көрсөтөйүн. Мына караңыздар, мына бул төргө чейин кетет да. Мына көрдүңүздөрбү, суулардын, отоплениялардын, канализациялардын трубалары өткөн, туугандар. Отопление трубасы дагы те төрдө, ошол жерден сразу кошуп киргизип алсаңыздар болду да. Кышкыга отопление дагы бул жерде болот. Мына бул жакта дагы эки терезе, бул жагында эки терезе, ушул жагында төрт терезе турат. Мына бул жерде ресепшн кылып аласыздар, туугандар, ресепшн кыласыздар. Анан мына ал жагы уже фитнес зал, көрдүңүздөр. Мына биякта эки терезе, мына бул блокто дагы эки терезе, нары жак төрдө дагы бир терезе, көрдүңүздөр, беш терезе ушул жакта турат. Андан бери келе бериңиздер, те төргө чейин барабыз. Элестетиңиз, мына бул жерде машыгып аткан адамдарды женский, мужской кылып бөлүп салсаңыздар да болот, себеби эки эшиги бар. Бул жагынан киргенде женский, нары жагынан киргенде мужской кылып койсоңуздар болот да. Мына бул жак төрүндө дагы, көрүп турасыздар, төрт терезеси бар. Бул жактары да мына кенен. Бул жерде дагы беймарал сонун кылып иштетесиздер, душтарды жасап коесуздар, туугандар. Сонун бекен, кандай дейсиздер, болобу? Ушул мына канализация трубалары бар, суу киргизилген. Мына отопление трубасы, туугандар, бул центральныйден келген да, отканаданчы, жакын жерде эле откана. Ушул домго ушул подача, обратка ушул эки труба аркылуу отопление берилген. Ушул жерден эле туташтырып, уруксат менен бияка киргизип аласыздар, болду. Кышында жып жылуу болот да. 750 доллардан, шашылыш түрдө сатылат, колдон чыгарбаңыздар. 6 айга чейин бөлүп төлөө шарты да бар. Баштапкы төлөмдү жок дегенде бир 50% төлөйсүздөр, калганын анан кийин бөлүп төлөө шарты менен иншалла сүйлөшүп алсаңыздар болот да. Колдон чыгарбаңыздар, туугандар, колдон чыгарбаңыздар. Мындай жолдун боюнда, тем более келген адамдарга дагы аябай жакшы да, клиенттер үчүнчү. Мына ушул имараттычы. Алып кое турган болсоңуздар, өмүр бою багат да, өмүр бою багат, иншалла. Анан ушунчалык эле мындай келишпей баратсаңыздар, анда мени айтыңыздар: «Атакул, ушу Бийиктик курулушта экенсиң го, сен деле амбассадор экенсиң», — десеңиздер. Бул Бийиктик курулушта жетекчилер ушу достор. Мен келип алып, өзүм отуруп, сиздерди клиент кылып алып келип, бул жерде отуруп сүйлөшүп чечебиз, иншалла. Туурабы? Жүрүңүздөр, эми мен биягынан дагы сыртка чыгып көрсөтүп коеюн. Туугандар, азыр мен үйдүн короосуна өттүм да, ушул жагын дагы көрсөтүп койбосом болбойт. Мына ортодо турган беш терезе — азыркы сатыла турган бизнес имараттын терезеси. Жерден көрүп турасыздар, 2 метр, 2,5 метрге чейин бийиктикте турат да. Ушул терезелер аркылуу жарык кирип турат. Ортодогу беш терезе ушул. Ал эми нары жак чекеде төрт терезе бар, угловойдо турган. Бул жак чекесинде төрт терезени биринчи көрсөттүк, ал да угловойдо турат да. Ушул, туугандар, бул жагын да көрсөтүп койсок, сиздерге дагы да болсо мындай ишенимдүү, жакшыраак болот да. Сыртка чыктык, көрүп турасыздар, мына унаа коюучу жайлары кенен, тротуары кенен, маркет бар биякта. Мына Сабина деген дүкөн турат, мына Компот деген дүкөн турат. Бул жакта терминал коюлган, Озгур деген маркет бар, нарагында болсо процедурный бар. Бүт баардыгы катар катар, жакын жакын эле да. Бирок локация сонун. Кандай дейсиздер, болобу, туугандар, фитнеске? Анан башка эмне, бул жерде окуу борбору кылып иштетсеңиздер да болот, кааласаңыздар бир офис кылып иштетсеңиздер болот, балким, склад кылып иштетесиздерби, ал жагын эми өзүңүздөр бир жакшылап карап көрүңүздөр. Сатып алуу үчүн биз ылдыйга телефон номерларды жазып койдук, ошол номерларга чалып, байланышып келе бересиздер. Юго Восток кичи району, Насирдин Исанов көчөсү, Бийиктик курулуш 26. Ушул дарек, туугандар. Видеону максималдуу бөлүшүп коюңуздар. Ала турган болсоңуздар, тез келиңиздер, офисте күтөбүз. Ассалому алейкум.